Нусеки эл аралык аба майданы өлкө башчыны кезектеги жумушчу сапарга узатты. Ак булуттун үстүнөн сыза учкан номер 1 борт ак кар баскан Казань шаарына келип конду. Тили да, дини да окшош байыркы кыргыздарга түспөлдөш келген татар кыздарынын колунан даам сызган президенттин Татарстанга жумушчу сапары башталды. Президент Садыр Жапаровдун жумушчу сапарындагы кызыктарды бир нече саамдан кийин улантайын, ага чейин 2 мүнөттүн ичинде бул жумада маанилүү темага айланган Кызыл-Омпол кени боюнча айтып өтпөсөм болбос. Кызыл-Омпол кенин иштетүү боюнча инвестициялык долбоорлор бул аптада эң актуалдуу суроолордун бири болуп калды. Аны Балыкчы шаарынын жана Кочкор районунун тургундары президент Садыр Жапаров менен мамлекеттик деңгээлде талкуулашты. Андан тышкары ушул эгер уран кени ачылып кала турган болсо, биздин аймактын жергиликтүү калктын көпчүлүк бөлүгүн дээрлик 90-95%-ын жумуш менен камсыз кылсаңыздар деген сунуш. İşte baştasın, анан кийин карап туруп биз деле эмедиги баарын эле алып жулуп тазалап кетпейбиз да. Ошол айылдарды карайбыз, айылдардын өнүктүрүшүн, шаарды карайбыз дегендей. İşte баштайлы, анан келип айткыла да. Биз көрөлү да канча прибыль түштү. Ал бардыгы ачык болот, бул мамлекеттик болгондон кийин. Муну эч ким жашыра албайт. Счетный палата деген бар, Кыргыз алтынды барып үстүнөн карап турат, ГКМБ деген бар, прокуратура, МВД деген бар. Бардыгы ачык болот да, канча таза киреше түштү. Анан ошондон сурагыла да кийинчи. Мына таза киреше монча алып атасыңар, момчасын биздин айылга бергиле депчи. Муну кылгыла, тигини кылгыла деп. Силер митингге чыгып иштетпей, жөө жүрүш жасап койгондун бир чоң пайдасы болгон. Мен аны бер сындай албайм, силер туура эмес кылгансыңар деп. 5-6 жыл мурун казганда жеке менчик компания казган. Казып баштаганда 100% пайдасы ошол жеке менчик компанияда калмаган. А биз болсок, былтыр лицензиясын жокко чыгарып туруп 100% мамлекетке алып койдук. Азыр Кумтөрдү кандай иштетип жаткан болсок, Кызыл-Омполдо ошондой 100% өзүбүз иштетебиз. Карабалтада мен 11 жыл иштедим. Эми Кызыл-Омпол боюнча айтып кетсек, мына бул жерде кичине некорректный аталып атат уран кени деп. Чынын айтканда, эгер профессиональный язык менен алганда, муну жетиштана магнит кени, жетиширкони кени деп атаса жакшы болот. А башка элементтер, алар сопутствующий элемент болот. Турган уранды иштетишибиз керек, эртеби кечпи иштетишибиз керек. Кыргыз эли өнүгүү өсүш керек. Ошо урандын ата бабадан калган кен байлыктарды туура пайдаланышыбыз керек. Бир нече сааттарга созулган талкууда жергиликтүү тургундар Кызыл-Омпол боюнча жетиштүү маалымат алыштыбы айтор, турак жай маселеси, коомдук транспорттун жетишсиздиги, дарыгерлер менен мугалимдердин маяналарын көтөрүү жана башка суроолор тынчсыздандырды. Коррупцияга каршы күрөш да актуалдуу маселе болду. Колго салып коеюн биякты дагы. Кызыл-Омпол кенин иштетүүгө макулсуңарбы? Кол көтөргүлө залдагылар. Кол көтөргүлө. Так, кол көтөргүлө. Түшүрүңүздөр. Ким каршы? Каршы. Жокпу? Бирөө да жокпу. Рахмат болду. Рахмат. Кудай тынччылык берсин, элибиз, журтубузда тынччылык болсун. Ошентип, бул жолугушуудан кийин Кызыл-Омпол темасы кызып, ал кенди мамлекет өзү иштетүүсүн колдогондордон сырткары кылдан кыйкым издеп чыккандар да болбой койгон жок. Акыры жума күнү өлкө башчынын Кызыл-Омпол боюнча берген маеги баарына ынанымдуу болду окшойт. Экономикалык жактан пайдасы чоң. Экинчи Кумтөр ачылды десек болот. Ал жерде 10 чакты кен бар. Бир эле кенден 2 миллиард доллардан ашык таза киреше алабыз. Кумтөр былтыр 300 миллион доллардан ашык таза киреше берип, 30 миллиард сомго жакын салык төлөдү. Бул кенде иштеп кетсе пайдасы элге, мамлекетке тиет. 100% өзүбүз иштетебиз. Күчүбүз дагы, акылыбыз дагы жетет. Адистер жетишпей бара жатса, чет өлкөлөрдөн эмгек акыга жалдап келебиз. Жыл сайын 50дөй баланы Россияга жиберип, адистикке окутуп турабыз. Президент мындан тышкары Кызыл-Омпол кеніндегі рудалар алынгандан кийин ал жерлерди айыл чарба багытында колдонууга болорун,
Кажы Сай, Миңгуш сыяктуу калдык сактоочу жай болбой тургандыгын айтты. Президент Садыр Жапаровты тосауыда азыр ушул Татарстандагы оркестрдагы ушул тосолгон жерде кыргыз жери ырым фольклордун коштоосунда аткарып жаткан чагы. Мамлекет башчысы Татарстандын Казань шаарына келечек оюндары мультиспорттук турниринин ачылышына катышат. Ага чейин союздаш өлкөнүн президенти Владимир Путин менен жолугуусу мерченделген. Лидерлердин орундуктары даярдалып, туулар түздөлүп, Айтор дыккат даярдык көрүлдү. Президент Садыр Жапаров кесиптеши менен стратегиялык өнөктөштүк жана кызматташуунун бардык тармагындагы абалын талкуулашты. Быйыл күзүндө Кыргызстан Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилейт. Биздин өлкө үчүн маанилүү болгон мааракеге өлкө башчысы Владимир Путинди чакырды. Президент Садыр Жапаров менен Владимир Путин ага чейин бир нече аянтчыларда жолугуп келген. Азыр болсо ушул Казань шаарындагы жумушчу сапарын алкагында эки тараптуу кызматташтыкты талкуулап жатышкан чагы. Россия менен соода экономикалык кызматташтыкты арттыруу үчүн Садыр Жапаров Татарстандын башчысы Рустам Минниханов менен да жолугушуп, дипломатиянын бардык канондору боюнча сүйлөшүү жүргүздү. Отдельную особую радость доставляет то, что я как президент Кыргызской республики впервые посещаю столицу братской республики Татарстан, Казань. Уважаемый Рустам Тургалиевич, по итогам вашего визита в Бишкек была разработана и подписана дорожная карта на 2021-2023 годы. По реализации соглашения между правительством Кыргызской республики и правительством Республики Татарстан о торгово-экономическом, научно-техническом и социально-гуманитарном сотрудничестве от 15 декабря 2017 года. Эки республиканын лидерлери соода экономикалык, илимий техникалык, ошондой эле маданий гуманитардык тармактагы кызматташтыкты өнүктүрүүгө басым жасашты. Тараптар долбоорлорду натыйжалуу ишке ашырууну камсыз кылуу жана өнөктөштүктү мындан ары өнүктүрүүгө түрткү берүү үчүн жол картасын жаңартуу боюнча макулдашышты. Для меня очень стыдно, вот имея с вами такие близкие отношения, значит, ну, мы пока не дорабатываем. Я хочу, на самом деле, изменить ситуацию, более активно быть представленной и в Кыргызстане и открыть возможности для Кыргызстана, кыргызского бизнеса, работать в Татарстане, выходить на российский рынок. Садыр Жапаров менен Рустам Минниханов Кыргызстан менен Татарстан элдеринин ортосунда маданий байланыштарды бекемдеп, спорт жана маданият тармагында тажрыйба алмашууга басым жасашты. Бул максатта 2024-25 жылдары Кыргызстанда да, Татарстанда да маданият күндөрү уюштурулат. Жолугушуунун жыйынтыгында Рустам Минниханов президент Садыр Жапаровду Кыргызстан жана Татарстандын кызматташтыгын өнүктүрүүгө, эки элдин ортосундагы достукту жана өз ара түшүнүүнү чыңдоого кошкон салымы үчүн Дуслук ордени менен сыйлады. Для меня большая честь принять эту высокую награду. Тектеш элдин тарыхый шаары биздин делегацияны бир иш-чарадан экинчи иш-чарага кечиктирбей алып бара жаткан айдоочу айым менен кыргыз-татар алакасы тууралуу маек курдук. Рушана, да, вас зовут? А я Равшания. Равшания. Татарша. Татарша Равшания. Кыргызча болсо Раушан болот. Давайте тогда я задам вам вопрос на кыргызском языке, и мы
узнаем, насколько наши языки похожи. Ярый, мен татарча или русча сөйлеймін? Сіз татарча сөйлейсіз. Ярый. Қачаттан бері сіз айдоочу болуп иштейсиз? Машина ертемін, 20 жылдан артық. Казань шаарынын тарыхы жөнүндө кыскача айтып бериңизчи. Казань эмнени билдирет? Казанбы же Казань? Казан, әлбәттә, аның түгел, кайдан чыкканы билгеле түгел. Казан риваятлар буенча Казан алганнар һәм инде менә шушы утсыз, ушаксыз су кайнап чыккан Казанда һәм менә шул тирәдә шәһәр барлыкка килгән дип әйтәләр. Казан дип атаганнар дип. Шундай риваятлар күп әлбәттә. Кыргызстан жөнүндө эмне билесиз? Әлбәттә, ул безнең уртаклыгыбыз. Татар теле һәм кыргыз теле охшаш, төрки телләр. Бездә бер дин, ислам дине һәм әлбәттә Чыңгыз Айтматов. Кыргызстанда болдуңуз беле? Кыргызстанда булганым юк. Менә минем туганнарым Ош шәһәрендә яшиләр. Ош шәһәрендәме? Ош шәһәрендә яшиләр һәм алар кайткан саен әйтәләр иде. Бездә шундый матур, Иссык күлгә килегез. Бишкәк шәһәренең күрсәгез, сез тау итәгендә урнашкан матур шәһәр. Килегез дип. Менә хәзер инде бездә консульство да бар, әйме? Татар һәм кыргыз халкына мәдәният багланышларында, экономикада, инде туризмда булачак. Сезне без Казанга, Татарстанга чакырабыз. Кыргыз халкын һәм Кыргызстанда яшәүче татар халкын һәм үзебез дә әлбәттә сезгә барырга тырышырбыз. Чоң рахмат маегиз үчүн. Ыраазычылык билдиребиз. Кызыктуу маектен кийин биз иш-чара болчу имаратка да жетип келдик. Жакта азыр Кыргызстандын жаңы консулдук ачылып жатат. Жардам берип жүрөбүз. Кагып беребиз. Жака. Рахмат. Доброе утро. Бул жакта ачып коюңузбу? Кириңиз бай. Эки өлкө алакасы күн сайын арты бара жатканын ушундан билиңиз. Казань шаарында Кыргызстандын башкы консулдугу ачылып, иш-чарага Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев, президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев жана Татарстандын бийлик өкүлдөрү катышты. Эми консулдук Казань шаарында иштеп жаткан 10 миңден ашуун кыргызстандыктарга, студенттерге кызмат кылып, мурдагыдай Москвага каттабай, кагаз иштеринен сырткары жумуштарды бүтүрүүгө да кызмат кылат. Көпкө күткөн долгожданный открытие. Вообще бул көп жылдан бери күткөн себеби дегенде башка консулдуктар бар, Казакстан, Өзбекстан көп. Анан азыр биздин кен консулдук ачылып атканына биз абдан сүйүнүктүү болуп атабыз. Биздин өзүбүздүн жарандарыбыз алардын көйгөйлөрү көп болчу. Алар көйгөйлөрүн эмесин чечиш үчүн Москвага барып, жакын региондорго чечишибиз. Анан ошого азыр ачылган абдан сүйүнүктүү болуп атабыз. Эми көп көйгөйлөр чечилип, абдан бири-бирибизге жардам берип, диаспора генеральный консул жардам берүүгө аракет кылып атабыз. Эми ар кандай көйгөйлөрдү Москвага барбай, Кыргызстанга барбай, ушул жерден чечебиз деген ойдобуз. Садыр Жапаровдун иш сапарынын негизги учуру анын Келечек оюндары турнирине катышуусу болду. Бул салттуу спорт түрлөрү менен киберспорт, роботтехника жана жасалма интеллект тармагындагы алдыңкы идеялар менен айкалышкан спорттук турнир. Спорт, тактика, стратегия, технология жана ылдамдыкка багытталган бул келечектин оюндары Казань шаарында башталып жаткан чагы физикалдык мультиспорттун бул туру 21 февралдан 3 мартка чейин дал ушул Казань шаарында өтөт. Дал ушул иш-чарага президент Садыр Жапаров дагы катышып жатат. Урматтуу Келечек оюндары турниринин катышуучулары, спорт дүйнөнүн элчиси, спорт бул ден соолуктун булагы деп жөн жеринен айтылган эмес. Ошондуктан баарыңыздарга биринчи кезекте ынтымак, экинчи кезекте ден соолук каалаймын. Спортто дайыма күчтүүлөр жеңет, күчтүүңөр жеңгиле. Баарыңыздарга ийгилик каалаймын.
Иш-чарага Россиянын лидеринин чакыруусу менен Кыргызстан, Казакстан, Белоруссия, Тажикстан жана Өзбекстандын президенттери катышты. Президент Садыр Жапаров башка мамлекет башчылары менен биргеликте келечек оюндары инсталляциясын жана диджитал спорт жаңы дисциплиналары боюнча арт объектини көрүп чыкты. Ошондой эле Dota 2 жана фижитал футбол дисциплиналары боюнча мелдеш залдарын кыдырып чыгышты. Баса, бул оюндарга биздин спортчулар да Dota 2 оюнуна катышып жатышат. Но мы были приглашенной командой, потому что мы в 2023 году заняли на этих же фиджитал играх первое место. То есть мы чемпионы 2023 года. Для нашей страны в первую очередь, чтобы была поддержка от родителей, потому что у нас, к сожалению, родители воспринимают киберспорт и игры как что-то некая зависимость и плохое. Вот. В первую очередь, наверное, поддержка от родителей, потому что если она появится, будут появляться спортсмены. Получается, мы по 3 дисциплинам выступаем. По доте, по мотоспорту, в данном случае картинг, и на симуляторах он будет играть, и спортивное программирование. Всего получается именно участников с Кыргызстана 4 человека. Келечек оюндары жогорку технологиялык спорттук шоу, ал өзүнө спорттун классикалык түрлөрү боюнча гибриддик спорттук мелдештерди жана алардын санариптик үлгүлөрүн камтыйт. Эми болсо мен сиздерге бул мультиспорттук оюн кантип ойнолот жалпак тил менен түшүндүрүп берейин. Азыр болсо менин сол жагымда турган бул жаш жеткинчектер кадимки компьютерден чоң экранга көрүнүп турган футболду ойноп жатышат. Ал эми бул оюнда эң негизгиси акыл менен стратегия айкалышы керек. Оюндун негизги максаты жаш балдардын айтиге болгон кызыгуусун арттырат, ошондой эле физикалык жөндөмдүүлүгүн күчөтөт. Бул жактан ойногондон кийин бул оюн талаасына чыгып кадимки эле футболду физикалык күч менен ойношот. Мультиспорттук оюндар ушул жылдын 3-мартына чейин өткөрүлүүдө. Турнирге 107 өлкөдөн келген 270ден ашык команда жана 2000ден ашуун спортчулар катышууда. Жаш жеткинчектерден тартып чоңдор ойногон бул спорттун түрү аты айтып тургандай келечек оюндары. Надо посмотреть, в принципе, то, что соединение киберспорта и обычного футбола, наверное, от этого не уйти, то это и называется игры будущего, да? Что все равно молодежь, она уже верит в виртуальный мир, появляется искусственный интеллект, и за ним, наверное, будущее, поэтому так или иначе все будет, наверное, уже вперемешку, и, может быть, даже нам это и не увидеть. Ну, есть будущее, да? Ну, я думаю, что да. В любом случае, очень много цифровых данных, цифры входят в наш мир, и, безусловно, этого не избежать. Мелдештердин программасы 21 дисциплинадан турат жана алар 5 чакырыкка бөлүнгөн. Спорт, тактика, стратегия, технология жана ылдамдык. Бардык дисциплиналар фижитал концепциясын колдойт. Классикалык спортту, киберспортту жана технологияларды бириктирип турат.